Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын катталуучулары жана мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22-июнь 2025-жыл. Достор, ушул экранда турган жалпы саны үч баш, бирөөсү саан, экөөсү бооз уйлар сатылат. Туугандар, карап көрүңүздөр. Мал кылам деген бир туугандарга мына ушул уйларды дагы көрсөңүздөр болот. Бул уйлардын турган адреси, туугандар, Чүй облусу, Кемин району, Быстровка айылында турат. Мына караңыздар, достор, доставкаларын жасап берет. Үч баш жалпы саны. Ээси маалымат берет алдыда. Көңүл буруп угуп туруңуздар. Видеого лайк басканды жана бөлүшкөндү унутпаңыздар. Мынакей, жалпы саны үч баш, экөөсү бооз, мына ушул бирөөсү, анан саан уй дагы бар. Туугандар, жалпы саны үч баш. Туугандар, көрүңүздөр, Кемин, Быстровкада, Чүй облусу. Достор, номерлерин коебуз, чалып байланышып ээси менен алам деген бир туугандар чалыңыздар. Мынакей, бооз, жакын бооз экен бул уй, анан жанындагы кара уй саан. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, достор. Ассалому алейкум, урматтуу жаамат! Ушул катары менен турган үч баш уй сатылат. Экөө бооз, бирөө саан. Биринчиси могул күрөң швиц алатоо породасындагы уй, үчүнчүсүн туй турган уй. Уйдун бою 1,41, 1,42 чыгат. Азыркы тапта 7 айлык бооз, жаңы запускага чыкты, бир 3-4 күн болду, сабабай калды. Экинчи туутта 25 литрга чейин сүт берген уй. Келиндери төртөө тең иштейт, запускага жаңы чыгып атат да. Мынакей туяктары. 7 айлык бооз уй, семиз, жоон. Так, анан кийин могул карала черно пестрый породасындагы уй. Бул болсо тоже үчүнчү туут уй, 8 айга жакын, 8 ай болуп калды бооздугу. Бул дагы букадан эле чыккан. Мунун сүтү 25-27 литрга чейин сүт берип жүргөн уй. Бою 1,45. Желимдери төртөө тең иштейт, төрт желим тең рабочий. Мынакей каналдары, туяктары базарда жүргөн эле. Так, анан кийин могул кара уй. Бул 10-майда турган, азыр саан. Данный момент үч мал саалат. Күнүмдүк суткасы, суткада бир күндүк сүтү 25 литрдан 28 литрга чейин берет. 1 ай 12 күн болду. Бунун бою да 1,45, тоже үчүнчү туут уй. Бунун музоосу жок. Мынакей. Бул дагы эле баары тең кургак чөптө турат. Так, уйлардын баалары, оптом алам дегендер болсо, баалары 220 миңден. Адрес Кемин, Быстровкада. Кызыккандар болсо сурай бергиле.